Бүгүндөн тарта өлкөнүн бардык аймактарында улуттук эмдөө кампаниясы башталды. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Жылдыз Бакашева билдирди. Кечээ күнү Кытайдан алып келинген 1 250 000 доза бүгүндөн тарта региондорго жеткириле баштайт. Бейтапканалардан тышкары мектептерде, маданият үйлөрүндө, соода борборлорунда жана парктарда да вакцина алуучу жайлар уюштурулууда. Өлкө боюнча 847 эмдөө пункту иштейт. Препараттар атайын термоконтейнерлерде сактылат. Кечээ күнү Кытай дан көптөн бери Кыргызстан алып келе албай жаткан вакцина жеткирилди. Анын 150 миңин Пекин жардам иретинде акысыз берген, калганын өкмөт сатып алды. Соңку маалыматтарга караганда өлкөдө коронавируска каршы эмделгендердин саны 130 миңге чукулдады. Алардын 85 миңге жакыны 2 дозасын тең алган. Жакында эле эл аралык уюмдар жарыялаган иликтөөгө ылайык Кыргызстан вакцина кампаниясыз начар жүргөн өлкөлөрдүн тизмесине кирген. Улуттук вакцинацияны планы боюнча 18 жашка чейинки балдарды жана мигранттарды эсепке албаганда калктын 70%, башкача айтканда 2 187 417 адам эмдөөдөн өтүш керек. 11 июлдан баштап COVID-19 каршы массалык эмдөө башталды жана биринчи кезекте 1 312 450 адамды түзгөн калктын тобокелдиги жогору максаттуу катмары белгиленип, мына ушулар камтылат. Алар эң биринчи иретте медициналык, социалдык жана укук коргоо органдарындагы иштеген кызматкерлер, 60 жаштан жогорку өнөкөт оорулары бар адамдар, калктын социалдык жактан аярлуу катмары. Ошондой эле кошумча 18 жаштан жогору вакциналууну каалагандардын баардыгы өз ыктыяры менен баардыгыңыздарды чакырып кетебиз. Эмдөө акысыз жана ыктыярдуу жүргүзүлөт. Өлкөбүздүн баардык аймактарында COVID-19 каршы эмдөөгө жазылуу жакынкы күндөрү онлайн режиминде жеткиликтүү болот. Учурда ыктыярчылар окууларын аяктап жатышат. Алар өз алдынча каттала албай, катталууга мүмкүнчүлүгү жок адамдарга жардам беришет. Мындан тышкары жарандар Бишкек шаардык 118 кызмат аркылуу эмдөөгө дайындоо, убактысын дайындоо үчүн кайрыла алышат. Көпчүлүк өлкөлөрдө илимий изилдөөлөрдүн негизинде кош бойлуу аялдарга эмдөө жүргүзүлүп жатат. Бул көпчүлүк учурда коркунучу бар кош бойлуу аялдарга сунуш кылат. Айрыкча бул салмагы чоң болгон, диабет оорусу бар болгондор, жүрөк оорусу бар болгондор, кан басымы жогору болгондор жана ошондой эле жашы 35 жаштан жогору болгон кош бойлуу аялдарга сунушталып жатышат. Мындан тышкары эмдөөнүн өзүнүн терс таасири, бул жакынкы арада болгон терс таасири, алыскы мезгилде болгон терс таасири. Жакынкы арада болгон терс таасир бул көпчүлүк учурда 90%га жакын 1-2 күндүн ичинде сайган жерден оору болуу же дене табынын бир аз жогорулашы болуп саналат. Андан кийинки ошо 20 күндүн ичинде дагы башка терс таасирлери, албетте бул ошол сөөктүн баштын оорусу, баш айландыруусу, куску келүүсү, ушундай 20 күндүк өзүнүн терс таасирлери айтылган. Узакка созулган мөөнөттөө болгон терс таасири азыркы учурда такталган эмес жана изилдөө жүргүзүлүп жатат. Акыркы суткада 6859 адам коронавируска анализ тапшырып, алардын 1330-нан илдет табылган. Эң көп учур Бишкек шаарында катталууда. Бир күн ичинде COVID-19 11 киши каза тапты. Алтоо Борбор калаанын тургундары болсо, экөө Чүй областынын жашоочусу. Үч өлүм Ош, Талас, Жалал Абад областарында катталган. Былтыр марттан бери Кыргызстанда коронавирус 2113 адамдын өмүрүн алды. Акыркы убакта суткасына 10 кем эмес өлүм катталып жатат. Коронавируска кабылгандардын саны дагы 1000 азая элек. Саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлдөрү жарандарды вакцина алып, санитардык эрежелерди сактоого чакырууда. Эпидемиологиялык абал курчуп жатканы менен экономикалык шартка байланыштуу карантин киргизүүгө мүмкүн эмес дейт жетекчилер. COVID-19 ооздуктоо үчүн ар бир жаран өзүнүн дагы башкалардын дагы ден соолугу үчүн жоопкерчиликтүү мамиле кылышы керек. Массалык маданий иш чарага азыраак катышып, аралык тааныштуу, ошондой эле акыркы мезгилде биз суранып атабыз, жаштарга кайрылып кетем дагы бир жолу 65 жаштан жогорку болгон биздин жарандарыбызды, ата энелерди ден соолугун сактоо максатында аларды үйдөн карап, ошондой эле таза абада көбүрөөк сейилдеткенге аракет кылыңыздар. Автотранспорттордо, коомдук тамактануу жайларында, той тополордо азыраак болгонго аракет кылышыңыздарды суранабыз.
Өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалды жакшыртып, калктын коронавируска каршы популяциялык иммунитетин иштеп чыгуу үчүн жарандарды эмдөөнү тездетүү керек. Республикалык ыкчам штабка мындай тапшырманы президент Садыр Жапаров берди. Өлкө башчысы бардык мамлекеттик жетекчилерге өз кызматкерлерин эмдөөдөн өткөрүүнү камсыз кылууну буйруду. Ошондой эле бардык дин кызматкерлерине, коомдук тамактануучу жайлардын, соода, тейлөө, транспорт, банк кызматкерлерине жана башка адамдар массалык түрдө топтолчу ишканалардын кызматкерлерине вакциналарды алуу сунушталды. Кыргызстандагы 3 чоң калада өткөн кайра шайлоодогу добуштарды саноо улантылууда. Борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматы боюнча 3 шаарда добуш берүүгө болгону 188396 адам катышты. Бул жалпы шайлоочулардын 30% гана түзөт. Шайлоого катышуу боюнча эң төмөнкү көрсөткүч Бишкек шаарында болду. Бул жакта 427000 добуш берүүчүнүн 24% гана жарандык милдетин аткарган. Токмок шаарында 44, Ош шаарында 43% катышкан. Одоно мыйзам бузуулардан улам шайлоо жыйынтыгы жокко чыгарылып, кайра добуш берүү өткөн 3 шаарда бул иреттеги добуш сатып алуу аракети, административдик ресурс колдонулгандыгы кабарланды. Алдын ала жыйынтык боюнча Бишкекте атсалышкан 18 партиянын 6 7% босогодон өттү. Алар эмгек, ата журт Кыргызстан, ишеним, ынтымак, Өнүгү прогресс, социал демократтар. Болжолдоп эсептегенде шаардык кеңештеги 45 мандаттын 11 эмгек, 9 ата журт Кыргызстан, 8 ишеним, 7 ынтымак алып, Өнүгү прогресс менен социал демократтар партияларына 5 депутаттык орун тиет. Алдын ала жыйынтык боюнча Ош шаардык кеңешиндеги 45 мандат 4 партияга бөлүштүрүлөт. 7% босогодон Ата журт Кыргызстан, Биздин Кыргызстан, Улуттар биримдиги, Бир бол саясий уюмдар өтүшкөн. Эң көп мандат болжол менен 19 орун Ата журт Кыргызстан партиясына, 15 мандат Биздин Кыргызстан, Улуттар биримдиги 7 депутаттык орун, Бир бол партиясына 4 мандат тиет. Ош шаардык кеңешинде көпчүлүктү түзүү үчүн кеминде 23 добуш керек. Андыктан эми коалиция түзүү маселеси каралат. Ал эми Токмок шаарында атсалышкан 6 партиянын 5 7% босогодон өтүшкөн. Ата журт Кыргызстан партиясына 280 жаран гана добуш берип, алар 2% дагы жете алган эмес. Эми Токмок шаардык кеңешиндеги 31 мандат 5 партияга төмөндөгүдөй бөлүштүрүлүшү мүмкүн. Биринчи орунга чыккан Бирге партиясына 9 мандат, Эмгек партиясына 8, Асыл Мурас жаштар партиясына 5, Патриот ынтымагы саясий уюмуна 5, Эл биримдиги партиясына 4 мандат тиет деп күтүлүүдө. Борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматы боюнча Бишкек, Ош, Токмок шаарларында кайра шайлоодо партиялар 45 миллион сомго жакын каражат жумшашкан. Борбор каладагы саясий бирикмелердин сарптаган суммасы эле 35 миллионго чукулдайт. Ош шаарында партиялар үгүт иштерине 8 миллиондой коротсо, Токмокто партиялар 2 миллион сом жумшаптыр. Белгилей кетсек, партиялар шайлоого катышуу үчүн Бишкек менен Ош шаарларында 50 миң сом, Токмокто 20 миң сом күрөөгө коюшкан.